Башка прокуратурада май айында түзүлгөн инвесторларды коргоо жана ишкерлердин укуктарынын сакталышын көзөмөлдөө бөлүмүнө 30дан ашуун арыз түштү. Алардын дээрлик баарын мыйзамсыз текшерүүлөр жана тоскоолдуктар түзөт. Булар боюнча иштер жүрүп жатканын башкы прокурор Өткүрбек Жамшетов президент Сооронбай Жээнбеков менен болгон онлайн кеңешмеде белгиледи. Ал мамлекет башчысына ишкерлердин укуктарын коргоо жаатында көрүлүп жаткан чаралар менен бирге шайлоо мыйзамдарынын сакталышына көзөмөл кылуу жөнүндө маалымат берди. Генен Апери Самат кызы баяндайт. Жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого даярдык көрүү жана өткөрүү маалында мыйзамдуулукту камсыз кылуу максатында башкы прокуратура тарабынан бардык аймактарда түзүлгөн штаб өз ишин аткарууда. Учурда жалпыга маалымдоо каражаттарындагы интернет ресурстарындагы билдирүүлөргө жарыяланган материалдарга мониторинг жүргүзүлүп, келип түшкөн даттануулар менен кайрылуулар каралып жатат. Жалпыга маалымдоо каражаттарындагы жана интернет ресурстарындагы шайлоо боюнча 55 публикацияга мониторинг жүргүзүлгөн. Алардын 26-сы кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Анда 18 факты боюнча кылмыш тартибинде, ал эми жоруктар боюнча 8 фактыга сотко чейинки өндүрүш башталган. Булар сотко чейинки өндүрүш иштерин жүргүзүү үчүн ички иштер органдарына өткөрүлүп берилген. Бүгүнкү күндө алар боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат. Ошондой эле орун алган мыйзам бузуучулуктарды четтетүү боюнча прокуратура органдары тарабынан жалпы 65 прокурордук акты келтирилген. Тактап айтканда, алардын ичинен 9 сунуш, 43 талап, ошондой эле 14 алдын ала эскертүү чаралар. Жалпы келтирилген прокурордук актылар боюнча бүгүнкү күндө тийиштүү иш-чаралар алынып барылууда. Президент башкы прокурор менен болгон онлайн кеңешмеде жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого даярдык көрүү жана өткөрүүдө конституция менен өлкө мыйзамдарынын сакталышын кыйшайсыз камсыз кылуу зарылдыгына токтолду. Жыйында мамлекет башчысы Өткүрбек Жамшетовтон ишкерлердин укуктарын коргоо жаатында көрүлүп жаткан чаралар боюнча да маалымат алды. Буга чейин аталган мекеме тарабынан инвесторлорду коргоо жана ишкерлердин укуктарынын сакталышын көзөмөлдөө бөлүмү түзүлгөн. Ага 30дан ашуун арыз түштү. Ишкерлер негизи мыйзамсыз, негизсиз текшерүүлөр боюнча жана ошондой эле алар ишмердүүлүк көздөрүн иштин алып жүргөн учурларда кандайдыр бир барьерлер, тоскоолдуктар болгондугу боюнча алар кайрылып атат. Биздин укук коргоо органдары тарабынан негизсиз мыйзамда көрсөтүлгөн текшерүүлөрдү жүргүзүп, фактыларды жокко чыгаруу боюнча биз ишти алып барып атабыз. Мамлекет башчысы жарандардын кайрылуулары менен иштөөгө өзгөчө көңүл буруп, аларга толук реалдуу жоопторду берүү зарылдыгын баса белгиледи. Өткүрбек Жамшетов экономикалык багыттагы кылмыш иштеринен келтирилген зыяндарды кайра кайтаруу боюнча иштери жана аларды иликтөөнү соттордун кароосуна чейин жеткирүүгө көзөмөл дагы күчөтүлгөндүгүн билдирди. Башкы прокурор соттук укуктук реформанын жүрүшү жана кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестринин киргизилиши жөнүндө айтып берди. Эксперттер менен кызыктар тараптардын катышуусунда жолугушуулар өткөрүлүп, учурда сот аткаруу блок жана пробацияны кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине интеграциялоо тесттик режимде жүргүзүлүп жатканын белгиледи. Президент Сооронбай Жээнбеков бул багыттагы иштерди тездетип бүткөрүүгө көңүл бурду. Анткени санарип коррупция менен күрөштүн негизги куралы бул багыттагы кадамдарды серепчилер дагы кубатташат. Бүгүн күбө атабыз. Ошол күрөштү системалык нукка коопсуздук кеңеш койгонго аракет кылып атат. Бул туура нерсе, себеби коррупция деген бул азыркы жанагы биз баарыбыз чочуп аткан ковид оорусундай да. Ар бир адам ушу коррупцияга өзүнүн ан семизими ушу коррупцияны жилкенгендей болсо, ошондо коррупцияны жеңебиз. Президент прокуратура органдарын коррупциялашкан жана таза эмес кызматкерлерден тазалоо процессинин маанилүүлүгүн белгилеп, ички коопсуздук бөлүмдөрүнүн ишин күчтөндүрүүгө чакырды. Сооронбай Жээнбеков жарандардын укуктарын коргоону камсыз кылуу көп учурда прокуратура органдарынын ишмердигинин тазалыгы менен ачык айкындыгынан көз каранды болорун белгиледи. Айпери Самат кызы жана Дил Абубакир уулу, ЛТР, Бишкек.